Bayman alu batkenimizden barkın bargan sayın, vakit ötken sayın sezip duyup jatabız. Mamlekettin tınçtığı ölkönün örügüsü üçün aymaktardın ayrıkça çegaraga jakın jaygaşkan oblus rayondordun koopsuzdugu kançalık maanilüü ekenin bolup ötken okuyalar aydan açık daana tak körsötüp koydu. Mına oşondoktan ölkönün eng alıskı стратегиялык маанилүү аймагыбызда чек арабызды бекемдөө, ар тараптуу өнүктүрүү негизги артыкчылык берилген багытыбыз деп болгон көңүлдүн баарын бул жакка буруудабыз. Мен Баткен жергесинде кичинекей бир ийгилик болсо дагы дайыма кубануу менен кабыл аламын. Дайралар булактардан куралган сыяктуу мындай жетишкендиктер жүрүп отуруп ири ийгиликтерге айланат. Ошондуктан бүгүн баарыңыздарды касиеттүү Баткен жергесинде болуп жаткан жакшы саамалыктар менен чын дилимден дагы бир жолу куттуктайм. Бүгүн мына толугу менен жаңыдан курулган эки айылдын ачылышын жасап жатабыз. Каргаш алуу окуялардан кийин калыбына келтирүү иш-чараларынын алкагында Баткен районунун Капчыгай, Достук айылдарынын башкы планы түзүлүп, кыйраган, жараксыз абалга келген тамдардын ордуна заманбап шарты менен жаңы үйлөр курулуп, ээлерине тапшырылды. Бул айылдарда үйлөрдүн короолору тосулуп, дарбазалары коюлуп, ар бирине таза суу киргизилди. Ички жолдорго асфальт төшөлүп, тротуар, суу лотокторуна чейин коюлду. Жашылдандыруу, жарыктандыруу жумуштары да жасалып бүттү. Мунун баары, урматтуу баткендиктер, сиздердин мамлекетке болгон ишенимиңиздер, колдооңуздардын арты менен ишке ашып жатат десек жаңылышпайбыз. Элдин бийликке ишеними артып, бийлик элине кам көрүшүнүн өзү эле өнүгүүгө болгон ынтымактуу кадам экен.